Туулуп, абасы Бакай Кошойдун алдына жүргөн баш кылып. Ошол акылмандардан калган сөз, аталардан алган сөз, ар инсанга болгон сөз, Алла Таала жараткан ак тилиңе салган сөз, ырыс алды ынтымак, ырахатта калган сөз. Ынтымак, ырыс бирдикте, ыйманга таамай энчилеш. Береке, байлык бирдикте. Топтоштурган ынтымак, алыскыны, жакынды баш коштурган ынтымак. Мына баарыбыздын башыбызды бир түндүккө бириктирип, айтулуу 2 жылдын жүзү болуп отурат, 2 жашка чыгып отурат. Тактап айтканда, кыргыз мурас диаспорасына жамандыгын жашырып, жакшылыгын ашырып отуруп, баарыбызды бириктирип, ак дасторкон жайып отурган чагы. Бир кол чаап коюңуздар. Алтынай нурунан туулган. Албетте, ушинтип улуу башты улуудай кылып, кишилерди ушинтип урматтап болсо дагы, микрофон сунуп отурган бүгүнкү маданияттын мыкты кызматкерлерине, агайыбызга бир рахмат айтып коелу. Мен сенин талайынан туулган. Ошол эле, ошол эле учурда жакшылыктын кенчи болуп, элибиздин элчиси болуп, ошол эле учурда тең тайлаш, баардык түйшүгүн унутуп, ошол эле учурда мен мезгилден артта калбайын, мекенден артта калбайын деп, элдин кызматында жүргөн эжекелерге бир кол чаап, таазим этип коюңуздар. Алыска атты чаппайлык, тизгинди биз алып албайлык дагы, кыскараак сүйлөйлүк. Албетте, кылымдар келген айтылып, кыргыздын кымбат аты улук дейт. Өзүмдүн атымды тааныштырып отурсам, мен ошо Дальнобой KG атынан, жааматынан, мырзалардын атынан келип отуруп, сиздерге саламын жеткирип отурам. Баягы кайрымдуу көксөйт жагышты дейт, калышпай байги калышты дейт. Кайрымдуу жандар көп жашайт, кишинин көңүлүн табышты дейт. Асылдар ойлойт жагышты, алдыга өтүп алышты. Айрымдар ойлойт жагышты, адамдын көңүлүн табышты дейт. Баарыңыздарга белгилүү болгондой эле, мурас кыргыз диаспорасында 2-3 айда бир же болбосо бир айда эки үч жолу тынчыңарды алган чагым бар. Ал мен ошол Мыктыбек Мунарбек уулу болом. Садака чогулталы, кайрымдуулук ишине активдүү катышалы деп, сиздерди үгүттөп баштап келген, аманатыңарды алып келген мен уулуңар, балаңар болом. Агайым, кечиресиз, кечиресиз, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып да өзүмдү тактап тааныштырып отурайын. Баягы кыргыз мамлекетинин суверендүү мамлекеттигин, эгемендүү мамлекеттигин бүгүн мынакей бириктирип, баарыбыз сүйүнүп белгилеп отурабыз. Кудайга шүгүр кылалык. Анткени бир улуттар бар, өзүнүн туусу жок, өзүнүн паспорту жок же болбосо өзүнүн мекени жок, тактап айтканда, ханы жок. Мына биздин Садыр Нуркожоевич, ошол учурда Камчыбек Ташиевич деп алдыга салып, баардык адамды камчылап, өлкөбүз өссүн деп, өнүксүн деп аракет кылып турган чагы. Ошол эле учурда тышкы эмгек миграциясы, сиздер, урматтуу жааматтар, кыргыз өлкөсүнө, жерибизге чоң чоң силер спонсорсуңар деп айтабыз. Андыктан даражаңар туудай бийик болсун, ар убакта жолуңар ачык болсун деп тилейбиз. Мына ушул жерде көрүп атабыз, жалган жашоо болгондон кийин жамандыгы дагы, жакшылыгы дагы болот экен. Арабыздан жан берип чыгып кете турган дагы биздин туугандар бар. Бул жашоодо караңгы алыс жакын боло турган болсо, жамандыгы дагы болуп атат. Андыктан мен силерге эмнени кааламакчымын? Ар убакта өмүрүңөрдө береке болсун, тапканыңарда береке болсун, жамандык, жакшылык эч убакта алдыңардан чалынбасын дагы, мекенге, элибизге амандыкта, саламаттыкта, ийгиликте кайталык. Жана ошол эле учурда ар бириңиздер билесиздер, мен ушул жерде өмүр бою калып калбайм, балким убактылуу деп жүрөсүздөр. Ошол убакытты тезинен Кудайым берсин. Сиздердин артыңыздан келаткан жаш муундар, балдарыңыздар өгөйлөнбөй, өз өлкөсүндө иштей берсин. Ар убак биздин эгемендүүлүк дагы дагы алгылай берсин, туубуз эч убакта өчпөсүн. Чоң рахмат сиздерге, урматтуу. Кечиресиз, агай. Чоң рахмет, десе кол чаап коюңуздар. Тамада турган бала экен, аябай өзүңө реклама кылдың, молодец. Эми көрүп алдыңар, негизи кыргыздар сүйлөсөк, баарыбыз чеченбиз, баарыбыздын жүрөгүбүздө бар. Бирок чоң рахмат жакшы айткан сөздөрүңө, Арстанбек уулу Мунарбек. Мындан кийин той пойлор болсо, чакырып туруңуздар. Мына тамада готовый, мен да реклама кылып коеюн. Эми чоң рахмат, азыр концертибиз башталат. Бирок ошого чейин өзүңүздөр билесиздер, Кудай үчтү жакшы көрөт дейт, үч бир тууган бир жүрөт дейт. Анан кийин бүгүн арабызга дагы бир тууганыбыз келип.